Bugün kayradan ile biz Oş şahri jana Oş oblusunun Karasu Nokat rayondoru boyunca komendantı Nurdinov Malik Avsamatovich menen Kırdal boyunca jalpı ele özgöçө abal, özgöçө Kırdal jarıyalanan aymaktardagı bugünkü günge karata kanday öttü, kanday mıyzan buzuular boldu. Negizinden aymaktagı Kırdal kanday деген темада сүйлөшөбүз. Анда Малик Авсаматович, сөз сизде. Жалпы бүгүнкү күнгө карата маалымат берип өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын, Карасу районунун жана Ноокат районунун жашоочулары, тургундары. Негизинен коменданттык сааттын экинчи суткасы өттү. Биринчи суткасында түшүнбөстүктөр дагы көп болуп, кече өзүңөргө белгилүү болгондой 91 жараан райондук ички иштер бөлүмдөрүнө жана комендатураларга алып келинип түшүндүргөн. Ал эми кече 26-сынан 27-сине караган түнү коменданттык сааттын экинчи күнү жалпы 44 жараан райондук ички иштер бөлүмдүн жана комендатураларга кечинде коменданттык саатты бузган үчүн алып келинди. Булар Ош шаарынан 22 атуул жаран, Карасу районунан 20 жаран, ал эми Ноокаттан 2 жаран. Бул эмнени кабарлап турат? Бул бир аз болсо да элдерге коменданттык саатта өзү чектөө киргизгенин толук түшүнө баштаганы билдирет. Ал эми жалпы Ош областынын аймагында, Ош шаарынын аймагында криминогендик коомдук саясий кырдаал туруктуу жана комендатуранын көзөмөлүндө. Рахмат. Анда биз биздин атайын социалдык тармактарда жайгаштырылган телефон номерлерге, WhatsApp'ка, ошондой эле соц тармактарга келген суроолорго өтө берсек, биринчи суроо бул жарандардан келет. Жарандар сыртта иштеген жакындары тарабынан которулган акчаларын постордон өтө албагандыктан акчалы албай жатышыптыр. Канткенде алар акчалы алышат. Бүгүн аябай олуттуу маселелердин бири болуп турат бул коменданттык саат киргенден баштап. Анткени жарандар пенсия, пособие, анан акча котормолор, чет элден котормолорду ушул алыш алып атат, чектөө жок. Бирок ушуга дагы биз жарандардан ушу учурдан пайдаланып кайрылып кетким келет. Биз байкагандай банктар жалпы Ош шаары, Ош областарында бир топ. Ошондуктан жарандар карантин деген карабастан кезекке туруп акча алышка аракет кылып атышат. Ушуну бүгүн ушул банктын, улуттук банктын өкүлчүлүгү менен жолугушуу болот. Биз сунуштайт элек, суранат элек ушул жарандарга жеңил болуш үчүн жер жеринде пособие, кары картаңдарга ушул уюштуруп жер жеринде үйлөрүнө тизмеси менен алып барып берсе. Ал эми ошол акча каражаттарын атайын биздин тез чара көрүү отрядынын кызматкерлери менен биз коштоп берсек деген үмүттөмүн, ушул жеңилдикти көздөп турабыз. Жеткизебиз биз элдин кайрылганын. Рахмат. Кийинки суроо Чоң Алай, Алай райондорунун жашоочулары картошкаларын сата албай жатышыптыр. Алар негизинен автоунааларга жүктөп коюшуптур, бирок Ошко алып келип сата албай жатабыз. Канткенде биз Ошко алып барып аны сата алабыз деген суроо узатылат. Бул дагы туура суроо, маанилүү суроо. Биз негизи эле продукты, питание же болбосо жалпы ушу эл колдончу азык түлүк, дары дармек деп кече дагы мыйзамда деле ушул токтомдорду кабыл алып атабыз. Ал эми Чоң Алай, Кара Кулжа, Алай түшүнөбүз. Бүгүнкү күндө ошол бункерден ошол картошканы алып чыккандан кийин булар бузулуп кетпеш үчүн тез арада сатыш керек. Биз маалымат алдык, бул картошкалар же продукты келгенден кийин берди элдер мындай бир портерге 50-дөй киши келип ала баштайт экен. Бул дагы карантинге байланыштуу чектөө болду. Бирок ошол картошкаларын сатып алыш үчүн булардын мурдатан расмий мындайча айтканда сатып алуу бир процесси бекитилген. Ошого чалса, байланышса, биз картошка алып кетип атабыз, ким алат, кайсы дүкөн алат, кайсыл жерде сатуучу точка ала турган болсо чектөө жок. Кудушу жерге биз дайындайбыз.
gelip tapşırıp gete veret. Kantak azırak bulut, alem oşo dükkondördü gidi bağı karantin bolup sana sana pistan san kızmat gelir koşa koşta oldusunda kalgan kalka tarkata vermekte. Bunda cengildiklerin biz gözde otaz, oşölde gezde adamlar toptol bolsun da olan oydaydı otam. Rahmat, giyimki soru bu suğat işlerine baylanıştıyken özümüzdörgü bağlanım deyip, cazgıtala cumuşları başlaldı, cazdın bir günü de kımbağat. Suğat işleri emni olup, kanallardı, arıqtarı, tazılığı işleri toktop kaldı deyip. Keşkise düşümge təsirin tegiz et, cazgıtala cumuşların qan teviz deyip. Arıq kanallardı, tazılığı kalıp kalıdak deyip. Ova bu caz mezgili gelip, cağın çaçığın degen meselelerde turat, bu cerde şaharda ayrım üyün aylanasındağı arıq, ayrım çoğun cazgı talıları kolduğuna turgan çoğun kanallar cönde söz bol odat. Negizinden dıykandarga, cecelerde iştegenderge özünün ülüş yerlerine, özünün agarotlarına iştegö gövöyve birden ekiden talalarga çıkıp iştegö özü uruksat berilgen. Bir de çektöö jok, dıykandar, mal aydagandar dep geçede aytkamın. Alem üyünün aylanasındağı, tuşundağı kanallardı birden uyuşup çıkıp, jalpı çoğulbay, jağan çaçın bosoba sel, dağı su aşıp ketpes üçün tazalap koyso. Alemi bağı tazalık, je bolboso şu şahardın, je bolboso oblas rayondordogu, Karasu şaharının, Nokat şaharındağı munisipalitet bunu köçöden tazalap ketse. Bunu da jongo salabız. Bu uşul oňoy bolmakta birden çıkıp arıkların tazalap koyup girip ketiberet. Alemi uşul jergilikti biylik ökülderi atayın transportinin alıp onu taştandığa taştaydı. Rahmat. Giyinki soru dağıyla uşul bankka baylanışkan maseleken. Kreditleriniz bar, Ulutuk Bank'tan jeñildik bolup dep aytkan menen ayrım banklar biz Ulutuk Bank'a başı beybiz, prosent akçaları azır gelip tölöysüňör dep çatat. İştebey üyden çıga albay oltursak kantibiz, kantip tüleye alabız dedi. Emine kılışımız gerektiğim soru uzatılıp, uzatıp çatışat. Ova, men bu ekinci soru oken, o sorulu, janagı, aylık mayanalar jöndü, masele olup bayo, cezede bankta çoğulup baş maksatta. O şun için bugün uşu Ulutuk Bank'tan ökülümünen bugün yolu uşu olup, uşul eldin beri batkan soruların biz sunuşta çeçişke hareket kılabız. Bunu uvaqtısın uzarta turuş bu sunuştayız. Biz bugün sülöşüp, gayradan ertemeyen aytabız. Rahmat, keyinki soroo Bişkekte marşruttuk list talap kılıp jatat. Oştoon jük alıp kelgeni Bişkekke barsak marşruttuk listi kaydan alabız? Oşto da marşruttuk list berilebi deyt. Bizde region мындай жашоочулар жыш жашаганына байланыштуу жана райондон биринчи районго өткөнгө биз мындай атайын лист биз аныктаган жокпуз. Анткени даана жазылып турат, өкмөттөн дагы конкреттүү түрдө бизге тапшырма берилген. Азык түлүк дагы кайталап коёюн, дары дармек, эл колдонулуучу жер жемиштер, уун, эт, булар токтотсуз өтүш керек, точкасына барыш керек, алыш керек дагы азыраак контакт менен кайра келе бериш керек. Бул жерде чектөө жок, атайын пропускта буларга кереги жок. Биз тетирисинче тез-тез өткөзүп, тез-тез ошол дүкөндөргө жеткизишке аракет кылып атабыз. Ал эми Бишкекке бара турган болсо, биз райондук ички иштер бөлүмдөрүнөн атайын ошол Бишкектин листине ылайыкташтырып кол коюп берсек, Бишкекке кирери менен комендатурага кирип, алар да печатын бастырып туруп алып кете берсе болот. Бул жерде ашыкча кыймыл аракет жок. Рахмат. Кийинки суроо Ош шаарынын 10-чу батиринде турабыз. Жумушка чыкпай акчабыз түгөндү. Жаш балдарыбыз бар. Азык-түлүк жагынан жардам берилеби дейт. Бул жерде кечээ дагы айтып кеттим эле. Жер-жерлерде мындай учурда кичине чыдап, урматтуу жарандар, урматтуу жашоочулар түшүнөбүз. Максат контакты азайтып, коомдук жайларга чыкпай этият болуп чыдап турсак, булардын баары ошо элдин саламаттыгы үчүн деп бир топ жолу кайрылып, жетекчилик кайрылып атат, биз кайрылып атабыз. Бүгүн ошол мэриянын өкүлдөрү менен жолугушуу болот ушул социалдык маселелер боюнча. Ал эми 10-чу ошол общежитие жөнүндө сөз болуп атса керек, ага биз атайын бияктан өкүлчүлүктөн жөнөтөбүз. Ал өкүлчүлүк баргы чандык менин оюмча тизме кылып атайын бир демилге тобун түзүп
Эмне керек болсо, ушул тизмеге даярдап турса, телефон менен байланышып туруп, бүгүн бул эле эмес, башка жерлерге дагы ошо демилгө тобу. Атайын өздөрү бир автоунааларын белгилеп алып туруп, азык-түлүктөргө точкаларга келип турса болот. Биз муну көзөмөлдөшкө аракет кылабыз. Рахмат. Коменданттык саат учурунда ооруп калган же төрөтканага бара турган адамды ооруканага өзүбүздүн автоунаа менен алып бара алабызбы деп суроо узатышыптыр. Мындай учур бул адамдын табияты түнү, күндүзү мындай чыкырылар болуп калышы мүмкүн. Бул учурда жергиликтүү үй бүлөлүк дарыгерлер бар. Биз бүгүн ошол медицина тармагы менен да жолугушуу уюштуруп, жер-жерлерде айыл өкмөттөргө, райондук администрациянын башчылары буну толук кандуу жер-жерлерде жеткириш керек. Түнү ушундай кырдаал түзүлүп атканда бир посттон экинчи посттон өтүп убакыт кетирбей эле дарыгерлердин телефондорун жер-жерлерде жеткизип айтып, дарыгерлер бир эле төрөт эмес, башка дагы оорулар, оорулуулар бар. Буларга да ошо чектөө көрбөй, ушул кайрылып кетким келет. Үй бүлөлүк дарыгерлер жер-жерлерде ушундай учетто тургандар менен тыгыз байланышып, байма-бай сүйлөшүп турушу милдеттүү. Ушунту айтмакмын. Рахмат, бизге келген суроолорду жалпылап биз азыр тизмектеп чогултуп сизге узаткан суроолор ушул болду. Ал эми сиздин өзүңүздүн дагы жалпы жарандарга болгон кайрылууңуз болсо, эрки микрофон. Мен урматтуу Кара Суу районунун, Ош шаарынын, Ноокат районунун жашоочулары, тургундары, деги эле Ош областынын жана биз менен чектешип турган областтын жашоочуларына кайрылып кетким келет. Максат контактты азайтыш керек болуп атат. Максат эл чогулган жерде, кече да кайттык, тууган уруктап, айчылашмайды токтотсок. Бунун баары сиздер үчүн, биз үчүн, кече да кайтып кайрылып кеттим эле. Айрыкча мамлекеттик жана муниципалдык, айыл өкмөттүн, укук коргоо органынын кызматкерлерине дагы. Биз ишке барабыз деген, албетте биз эрте менен чыгып ишке барабыз деп максат коюп атабыз. Бирок кече өкмөттөн да ушундай токтом, биз комендатурадан дагы айтып атабыз. Мамлекеттик ишти, менчик, мекеме ишканалар болобу чектөө киргизгиле. 10 киши болсо 4-төө мындай мазмундуу иштеген 4-төөнү, мазмундуу иши бир мындай узкий профиль деп коет, ошо иштегендер элге мындай тоскоолдуксуз ишкете турган акыбалга келсек. Ал эми пропуск алгандарга да кайрылып кетейин. Пропуск алган алып алып эле кеңири шаарда жүрө бериш болбойт. Бүгүн эртеңден дагы бир бул методикасын ойлонуп атабыз. Бул пропусктар боюнча дагы мындай определённый чектөө болот. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу жашоочулар, мекендештер, келиңиздер, кичине азмас чыдайбыз, бирок ушул илдеттен кутулабыз деген бир принцип коюп жашайлы. Балдарыбыз үчүн, эл үчүн кече да кайрылып кеткенбиз. Контактты азайткыла, бизди түшүнүү менен мамиле кылып, бул илдет бир тарап, биз бир тарап болуп ушул нормадан чыкпасак, буюрса жакын арада калкыбыздын саламаттыгы жакшы болот деген чоң үмүттөбүз. Рахмат.